Бүгүнкү тегерек столго түштүк региондагы бардык май куюу бекеттеринин жетекчилери, салык кызматынын борбордук аппаратынын өкүлдөрү жана мамлекеттик орган кызматкерлери катышты. Жаңы киргизилген санариптик кызматтардын негизги маңызы жана иштөө тартиби түшүндүрүлдү. Салык төлөөчүлөргө ыңгайлуулук, ишкердин кызыкчылыктарын коргоо жана салыктык укук бузууларга бөгөт коюу үчүн бир катар пилоттук долбоордун жыйынтыгы айтылды. Көмүскө экономиканы жоюуга багытталган санариптик программалар сунушталып, товардын маркалоодогу чыгымдардын азайганы белгиленди. Ошол эле убакта пилоттук долбоор аркылуу эле көп көмүскө салыктын бети ачыкталды. Бүгүндө 1 июлдан баштап 2 долбоор ишке кирип атат. Бул биринчиси ошо АСУ АЗС дейт. Бул заправкаларга автоматтарына система учуп атат дейбиз. Ошону киргизип атабыз. Биздин налоговый системасына кирип, логин пароль менен же электронный подпись менен кирип туруп, ошо биздин системадан булар электронный товарно-транспортный накладнойду жазышат. Бул эми баягы жазганда электронный болот, онлайн режимде биздин системада толтурулуп калат да. 1-июлдан тарта өлкөдөгү бардык май куюучу бекеттер автоматташтырылган тутумда иш алып барат. Учурда система май куюучу бекеттерде орнотулуп сыноодон өтүүдө. Жаңы системанын өзгөчөлүгү онлайн режимде кассаны көзөмөлгө алып, төлөө фактысы же чек жок май куюу мүмкүн болбой калат. Бул аракет бааны жана көмүскө экономиканы жөнгө салат. Бул күйүүчү май куюу станциясы автоматташтырылган системаны 15 майда орноткон. Учурда сыноодон өтүп туруктуу иштөөдө. Кызматкерлердин баамында бул система ашыкча түйшүктү жеңилдетип, айдоочулар арасында ачык айкындуулукту камсыздаган. Ар бир куюлган мунай заттын өлчөмү жана суммасы автоматтык түрдө салык кызматынын серверине реалдуу убакыт аралыгында түшүдү. Бекеттердеги отчеттор дагы жеңилдеп, салык төлөөчүлөрдү текшерүү жоюлду. Бекеттин жалпы 27 бөлүмү болсо, баары системага туташтырылган. Кандай бир текшерүүчү орган келеби, налоговый инспекторлор келеби, бизди көзөмөлдөгөн биздин жумушубузду алар келсе, ошол момент келген убагында канча литр сатылган, мына канча сом болду, мына чеги мынанча болду, ККМ бардыгы инкассацияга даяр деп көрсөтүп бере алабыз. И плюс канча бак да бар, муну өзүбүз да текшерип тура алабыз. Мындай сразу оператор отурган жеринде бардык нерсе алдында. Шопурлар үчүн, машиналар үчүн булар эми бизде ушундай эл көнүп калган чек албайбыз, албайбыз деле кете берет. Отчеттор жеңилдеди. Бул аябай система өзү ушуга жарашып ишенип чыккан система. Калада жалпысынан 47 май куюу станциясы, 4 газ толтуруу бекети бар. Алардын ичинен 25-инде жаңы система иштөөдө. Токтомго ылайык 1-июлдан тарта милдеттүү түрдө бардык бекеттер системага кошулуу керек. Автоматтык системаны орнотпогон ишкерлер күйүүчү майын сата албай калат. Мүнөтүнө мурда ошол АСУ деп коебуз, автоматташтырылган система управления орнотулду. Бирок толук ишке кире элек, себеби ал запуск 1-июлдан баштап болот. Ошон үчүн жалпы май куюучулардын баарына ошол толук түшүндүрүү үчүн бизде ушул тегерек стол өтүп жатат. Айта кетсек, ошол автоматташтырылган системаны орното турган бизде негизинен 2 компания иштейт. Урматтуу жана Мастер деген. Ошол Мастер деген компаниянын дагы өкүлү бул жерде бүгүн катышып жатат. Пандемия өлкөдөгү санариптешүү процессин тездетти. Атап айтсак, салык кызматында электрондук патент, салыктарды онлайн төлөө жана отчетторду онлайн берүү көрсөткүч өстү. Ар бир салык төлөөчүнүн өздүгү базага киргизилип, салык чегит кейжи сайтында өздүк кабинеттер ачылган. Санариптешүү программасынын натыйжасында салыктык эсепке түшкөн каражат ыкчамдап, суммасында дагы өсүү да байкалган. Абдымалик Базарбаев, Самат Сайдаматуулу, жаңылыктар.